Хорошо. Салам, достор. Кайрадан эле Дордой базарында жилеттер, челмейби же безрукавка, кандай айтасыңар? Ар ким ар кандай айтышат: жилет, безрукавка, челмей дешет. Мынакей. Түрү менен ценаларын айтып кетейин. Ценалар жилеттер 7000 сомдон жогору. 7000 сомдон жогору, ар кандай цветтери бар экен. Мына, мисалы, моундай жилеттер. Мунун алды чечилип, бул жерден алынып, кыска да кылып кийсе болот экен. 90 длина, анан бул жерден алынганда 75 сантиметр болуп калат. Өзү 90 сантиметр, кыскарганда 75 болуп калат экен. Булар 8500 сомдон. 8500 сом. Келсеңер, дагы кичине түшүрүп беребиз. Мынакей, түрлөрү менен бар. Анан момундай замоктору менен дагы жаңыча модельдери чыкты, цельный болуп кетет. Булар просто үтүктөлө элек, үтүктөлгөндө дагы жакшы вид болот да, жакшы көрүнүп калат. Булардын баалары 12 000 сомдон, 13 000 сомдон. Булар цельный кетет да, мехтери. Ошон үчүн бир аз кымбатыраак. Анан мындай 110 длиналар бар. Узуну узундар. Булар 12 000 сомдон жогору. 12 000 сомдон 17 000 сомго чейин, мехине жараша. Анан моундай три четверть рукавасы, трансформерлер бар. Колдору чечилет, алды да чечилет. Булардын баалары 12 000 сомдон жогору, 18 000, 19 000 сомго чейин. Мехтерине жараша, соболь мех кымбатыраак, чернобурка дагы кымбатыраак, песецтер бир аз арзаныраак болот. Ошол дагы келиңиздер, чалыңыздар, WhatsAppтан жазгыла, мен сүрөттөрүн WhatsAppтан дагы жиберип турам. Определенный модельди сурасаңар, мен ошондон жиберем. Ошол каналга жазылыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Дагы тартып турам. Рахмат.